Жалпыңыздарга ассалому алейкум, Нуркейдж каналынын катталуучулары, авто сүйүүчүлөр! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн буюрса, кезектеги автоунаабыз сатыкка чыкты. Кара түстөгү Kia Carnival High Limousine комплектациясында. Азыр сиздерге бир сыйра сырткы көрүнүшүн көрсөтүп, ички салонго да өтөбүз, туугандар. Сырты боюнча таптаза, бир да мятина болгон, чыйылган жерлери жок. Өзүңүздөр көргөндөй эле, шиналары да жаңы, летний баллондорун да кошуп берет экен. Так, арткы сол жак капталы. Комплектация боюнча поворот повторитель, бесключевой доступ, электрический эшик, полный электропакет, память сиденья, электросиденья, антизанос, 220 вольт, полоса кармайт, слепой зона бар. Пробеги болгону 160 миң, туугандар, оригинал пробегте. Бул жагы монитор, задний вид камера, 360 градус камера да бар, старт стоп менен оталат, подогрев, обдув сиденья, стакандарды муздатып, карап туруңуздар, көк муздатат, кызыл ысытат. Бул жакта подогрев руля бар. Так, эво поликте, сиденьялары жакшы, анча мынча эле кичине цвети кетип калбаса, чехолдору дагы даяр, туугандар. Мындай айтканда, идеальный машина да. Арты боюнча 220 вольт иштейт. Бул жакта пульттар, бул жакта да управление бар, үстүңкү телевизордуку. Балдарыңыздар менен алыс жолго чыксаңыздар, YouTube көрүп кете беришет, туугандар. Так, бул жакта подсветкалар, тогуз местолуу. Багажник өтсөк, электрический. Бул жакта үч сиденья чыгат. Бул жагында полностью бар, огнетушитель, насостору менен. Баасы боюнча айта кетсек, 18 700 доллар, туугандар. Дагы сүйлөшүү жолдору бар, кичине түшүп беребиз дейт. Ээсинин номерин бул жака жазып коебуз, кызыккандар болсо, чалып, байланышып, сүйлөшсөңүздөр болот. Кызмат боюнча Нуркейдж каналы ар дайым кызматта. Сиздердин да машинаңыздарды ушинтип эл менен бөлүшүп бергени ар дайым даярбыз. Кийинки видеодо көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар.